Эми бизге областтык дене тарбия жана спорт башкармачылыгы атайын кат менен кайрылган. Ушул область арасында, биринчиден, райондор, мектептер арасында баягы илгерки эле спартакиада школьников деп коет, баягы мектеп лигасы бар. Ошонун жеңүүчүлөрү баягы республикалык турнирге барышат. Ал жерден баягы командныйдан волейбол, баскетбол жана футбол командаларына депчи. Анан ошон үчүн баягы биздин ошол областтык спартакиаданын жеңүүчүлөрүнө республикалык оюндарга барганда өздөрүнүн бир формасы болсун деп сурашкан. Ошону биз канааттандырып, Кудай буюрса, алып берип, мына бүгүн алып отурат. Өзүңүздөр көрүп тургандай, эки форма баскетбол, эки форма волейболдуку жана футболдун формасы, ошондой эле баягы парадный форма, баардыгы болуп 477 200 000 сомго ушунча формалар алып берилди. Эмне каалайбыз? Ушул биздин балдарыбыз республикалык турнирде ийгиликтерге жетише берсин, Таластын элин сүйүнтүп, ден соолуктарын чыңап, ийгилик жумушуңуздарга баарыңыздарга. Волейбол командаларында үч комплект болду, баскетбол командаларында эки комплект болду. Баягы кыздар, балдар деп да бөлүнөт эмеспи, ошондон жараша. И футбол командасы бир комплект болду. Анан ана парадный форма, тиги көрүп атасыз, баягы жашыл өң, өзү жакшы өң болуп аталат экен. Ушундай формаларды алып берип атасыздар. Эми муну кийген командалар деле сүйүнүп турат. Биз тараптан эми оюн эле көрсөтүп туруш керек экен, болду.